Саламатсыздар ба, кутмандуу кечиңиздер менен кайрадан түзөөдө тарыхчылар так айтат талкуусу негизинен эле эзелтен эл башкарган эремдердин акылына акыл кошуп, алар менен айрым учурда тең тайлаша журт башкарган айымдар арбын болгон. Алардын айрымдарын ысымдары азыркы күнгө чейин эл арасында аңыз кепке айланып айтылып жүрөт. Келе жаткан 8 март айымдардын эл аралык күнүнө карата бүгүнкү чыгарылышта дал ушул кыргыздын кыйын кыздары деги эле тарыхтагы таасирлүү айымдар тууралуу маанилүү маяк курууну чечтик. Ал үчүн студияга конокторду чакырганбыз. Талкуунун катышуучулары Сыргак Сооронкулов, өлкөбүздөгү белгилүү алдыңкы санжырачы Жылдыз Өмүрзакова, тарых илимдеринин доктору. Саламатсыздарбы? Студияга куш келипсиздер. Негизинен Сыргак ай айтсаңыз, дал ушу кыргыз тарыхында аты аталып жүргөн белгилүү кайсыл айымдарды баса белгилеп айта аласыз? Кыргыз тарыхында биздин кыздардын мааниси айтар элек эркектерден жогору кетсе кетет, төмөн кетпейт. Кыргыз өзүнчө башка түзүлгөн бир эл. Ал мындай болгондо, биздин эранын нары 304-чү жылдары Кытай мамлекет болуп орношо калып калган мезгилдерде Кытайдын үч тарабын курчап турган тоолор, ошол жерде сактар, гундар, айрыкча гундар жашап турган. Анан эгин тигини бышканда бир келип алып кетип, кийим кечек алып келмиш болушу, анан каалагандай соода жасап, малы семиргенде бир алып кетип, абдан тапкан азык түлүгүн Кытайлар жакшы пайдаланат. Ошентип жүрүп анан бир кездерде баягы гундар таза айтты, качанга чейин жем болобуз? Ошо күйбүрөгөн, сүйбүрөгөн киши экен эмелерге жем боло беребиз. Буларды талкалап туруп, байлыгыбызды теңейбиз болсо алып алабыз дейт да, анан ошондо 73 уруу гундар жашайт экен. 73 уруу анда уруучулук закон болуп жүргөн да турмушта. Ар бир уруунун ошонун чоңу өзүн согушка даярдап, курал жарагын даярдап, оокат тирлигин даярлап, кийим кечегин даярлап менен дайындап, анан кийин каптап биришет. Каптап бирип, анан кийин талкалайт, ээлеп алат. Бул эми тарыхтар деле айтып жүрөт. Ээлеп алып, анан кийин баягы дүйнөлөрүн, байлыктарын талап алат. Тегерете боз үйлөрдү тигет. Мурда чек ара болгон эмес эле. Мына бул эки чек ара кылыштагы боз үйлөрдүн ортосунда бирден сатыр. Ушул жерден эч ким өтпөс болот. Чек ара деген ушул болот. Бул ичкери жагы Кытайдыкы, кырты биздин жер деп. Жанагы улуу Кытайды алып ошонун көрүп жасаган да. Ошондой кылып анан кийин абдан чыңалып жакшы болуп калганда уруучулуктун кетири жагы анан кыргызга көрүнөт. Баягы кыргыздар анан кыргыз эмес, кечирип коюңуздар, гундар анан сен көп алып койдуң, мен аз алып койдум, жерди, сууну, малды жана товарларды, анан кийин кыздарды талашат, сен көп алып кеттиң деп тытышып анан урушуп аларды ажыраткан киши жок. Анан өз ара согушуп 10 чакты жылдын ичинде абдан начарлайт. Ошондо Кытайлар анан кийин Ли Суан деген бир акылман бар экен, эми гундардын күчү кетти, буларды талкалап эми жок кылабыз деп туруп анан түшүп койгон аскерин кайра жайына келтирип анан кырып кирет. Качат анан эл. Каршылык кыла албай анан качып жанагы кайра жаралды дегени бири кетти Алтайга, бири кетти Кангайга, бири кетти Эренге, бири түшүп кетти Теренге деген 4 тарап элдин баары анан качып боголот. Ошо качканда ошо 4 тарапка кача албай калган. Кытайлар менен тикеме тике согушуп өлгөн баатырлардын үй бүлөлөрү калып калат эч жакка кетпей. Чекесинен кырыш керек деп буйрук берет, кырып кирет. Эми адамды кырыш деген кан суудай болуп алгат, бирок адам денесин бекитиш деген кырыш деген оор түш. Алар да кыйналат. Анан бир күнү бирөөсү айтат, жаңыла баштаган кез экен,
Мына кош бойлулар, кош бойлу аялдарды бүлбүлү. Ушуларды бүлсөк чын асаят эле. Анан булар толуктар чоң биздин колду төрөлсө, биздин колду чоңойсо бизге тулган болот. Бүлбүлү десе ханым макул болот анан кийин бүлөт кыздарды. Мен кичине кыскартып айтайын эмеске. Болгондо анан баягы келиндерди кош бойлуу келиндерди бөлөт. Ошондо укмуштай нечен жүз миң деген баягы кош бойлуу келиндер бөлүнүп чыгат. Анан каргын ата энелерди, балдарды, кыздарды кырып чыгат. Ошондон эми Енисейди көрсөтүп анда кем кем жүрүп атышат Енисей. Енисейди көрсөтүп мына ээн ушу кайдагы да сайга деп анан кийин баягы келиндерди айдаганда ошол Энеси айдап аталып калат ошого. Ошондо баягы өлүмдөн көзү менен көрүп турган өлүмдөн кутулуп ушу боюндагы балдар аркылуу кутулганына бүчөтү сүйүнүп, ыйлашып биз эми кыргыз болдук. Кыргындан кутулдук, биз кыргыз болдук деп энелердин чурулдап ыйлаган үнү. Баягы кем кем түтнөмөнү Энеси аят алтып кыргыз деген сөз ошондон сакталып калган. Кыргыз деген ат өтү энелерден болгон. Болгондо дагы кадимки кытайлар менен согушуп түсмө түс согушкан баатырлардын уруктарын алып чыккан кыргызсын аялдар. Аны ошону курган элбиз. Анан негизи ушул тарыхта орчундуу окуяларга катышып маанилүү алгылыктуу иш жасап, бирок эмнегедир кандайдыр бир себептер менен аты аталбай ысымдары көмүскөдө калып келген дагы кандай айымдар бар. Эми ошентип жетилип отурду. Эми тарыхта баарыны бар, жетилип хандар эметип жетилди. Отурду анан биринчи эл жетилгенде биринчи туулган баланы атын улус койду. Улус төрөлгөндө урматтап той өткөрүштү энелер. Кийин улус бог эткенде эми элге баш болсун балдардын улусу деп улус койгондо анан аны бий көтөрдү. Бий көтөргөндө күн менен түн бириккенде, ай менен жарык бириккенде, эме менен күн менен түндүн барабар болгон мезгили деп туруп, калыс болсун деп ортодон атайын болжоп туруп, ошол күнгө анан бий шайрады. Кийин ошол улус бий күндөр өттү, элди уюштуруп жүрүп атты, анан бир карындашы бар эле да, Салиман деген. Бир кызы, Салиман кызы. Улус ушу эметип калды. Карып калган кезде балдарын чогултуп, бир эле кызы сегиз баланын ортосунда анан бийлигимди берейин десе талашып мен дегендей болуп бирин бири карап ошенткендерден кийин эме берет. Табышмак айтат бир. Жети табышмак айтып ушуну ким жандырса ошол ордумда калсын деп баягы жандырганда жалгыз кызы Салиман чечкедей кылып чечип берет. Анан ошол эме улустан кийинки экинчи хан болгон киши бул Салиман кыргыздын кызы. Мына ушундай өлүп келатат. Учак жылдар башкаты Салиман. Калыстык. Мына кыргыздын менталитетинде азыр кийин мына бул Куранга да көп киргизген да. Мына бул акыйкаттык, адилеттик, ак ниеттик, берешендик ушундай нерселердин баары кыргызстан жаралган. Анткени коомду энелер башкарат. Ошол кезден эле илгертен эле энелердин коомдогу ролу аябай орчундуу болуп, алдыңкы орундарда, баскычтарда туруп атса, анан жана аялдарды күңдүккө сатып, анан аларды деген басынтып, үйдө олтурушу керек, эркектен алдыга чыкпаш керек деген түшүнүктөр качан кайдан чыкты? Кийин келди бул. Бул кийин келди. Бизди эми кийин Энисейден чыккандан кийин башка жанагы Алтайлыктарын аралашып, Алтайлыктар жана биздин туугандар да түрктөр, эмелер, уйгурлар сөйлөдүн болушу менен аралашып кеттик. Анан коом өнүгүп отуруп, анан кыргыздар ошол менен аралашып, кыз алышып,
kız perişip gitti. Birok özünü saldı. Kızlarga bolgan mamilesi. Kırgızlık öz körgön jok. Abdan küçögön 12-ci 13-ci yılımdarda İslam'a japırt girmedik mi? Ana oşanda kırgız kızların elge açıqa çıkpağına, körünbögüle деп жашынып арабча жүрө турганга үйрөтө баштады. Анан мында дагы каяша болду. Жеми жаштарга айтып коёлу, мында болуп калды. Едиге деген хан болгон, кыргызстан едигеси. Ошол едигени токтомуш хан болуп турганда чакырып келип: "Эй, вазир, бийликтин жарын сен алып турсуң. Вазир болдум. Кыргызсың кандай эл? Кыргызсың биз исламга кирсек кыргызстанын Ayaldar dağdağında böyle açıkları dürüt koyup, çimindirip süleşi veredik. Anan ırdaydı genelde, bilgiydi genelde, genelde komusların, çertmeklerin, çertet bağırın kanıdı genelde, tıybaysın harbi de. Sonunda yedik aytkan, ey hanım, Kırgızım başkaca kasiyetli cürt dedi. Sonunda başkadan öyle kılıp atattı o dedi. Kasiyetiniz gayrınız dedi, kakşık takarı Kasiyetim kızımda dedi. İyi, kızımız tabi. Kızımızın kayında kasiyet var kendi. Kızımdın talçıkta ölüp durgan kapkara çaşında. Kızımın karakatta olgun gözünde. Kulağına salıngan altın sövkesinde. Bileğine salıngan altın gümüş yiymeginde. Kalgan bağlıgısı kızımızın töşüne Topçu neler kılıp takıp taşaymış. Köçkönde koygonda, meymanga barganda, meyman gelgende kızıbısı jarkatıp körübüsü duramış. Anan anın bağırın cevap koysak, kırgızın kasiyeti cevap kılmıyor. Şunda oylanıp durup toktamış. Anı dövsün erip gildeydi. Anı oşundan giyin, kırgız, yana betin yapkan Kırgızstan başkalarının beri yaptım. Kazaklar da yapmaya kaldı. Kazakların Kırgız polisi de. O sonunda bavulup kaldılar. Anın yeğimi, benim yeğen getip atmayalım. Azir başlarına kaldı. Biz atavamızın yemgeki var bu meselede. Açık yürütüyoruz gibi. Anın yeğimi, karat dursanız, azir canına ve camandaşın gereği yok. Azir bir çeydi, bana kızlar ilgeriki, Oşa İslam'a girgin geçeyince İskustuva'a girdi. Yani Kırgız bir. Kaysi mektep de kaysi Kırgız'dan oktubaydı. Kırgız durup durup ölüyorsun, karın da öyle. Çapırtları Kırgız'ın birini bilip git. Yani komustaydınız. Bunu ilgeri İslam'a çeyin kızlar çetçi de. Komusum ne kişine giy. Kızlarca canakı çömüşte karşıtaydı atayın yazılgan. Ne de bu? Anan Bunu kızlar ilgeri çerçe yavrum. Yani kesene bitsin zamanda takır çerçe meslağı. Yüçele komşu uspar bolçu. Meylikan gözü öke bolçu. Anara çıktı. Anan giyin. Samara çıktı. Yüçele çıkıp yok bolçu. Asıl 3000 desen de olat, 30000 desen de olat. Kayaktan üretti. Kim üretti bunlarla? Bu bizim kanımızlar. Biz Kırgız'ın kızları. Ne bir madem garip ayıtı atarız, başka yıldın kızlarından başka şey kendini bilişimiz gerek de bağlayı yürüyüşümüz gerek. Aybiro kayıtılat ko murun degen tigi ayımdarga manasta ayıt bağla dep tıyu salıp ayıttırçu mes dep. Arabistan'a gelen ayıttır. Al giyin bolu. Barın tıyıp saldınız. Azır uşu Kırgız tarıhındagı ayımdardın rolu ordu jönündö sırgaga kay ayıtı öttü anan Jıldıza Kuanchbekovna siz aytsaңыз uşu negizi эле могу жалпы дүйнөлүк тарыхта аты белгилүү болгон кайсыл айымдар бар? Рахмат. Эң биринчи эле бул дүйнөлүк тарыхта калган жакшы инсандар бул мисалга алсак Елизавета I, Маргарет Тэтчер, Элеонора Аквитанская деген бар. Өзүнүн саясат ишмердиги менен белгилүү болуп келген ушул ханышаларды айтып кетсек болот. Ал эми өзүнүн сулуулук жагынан карап турган болсо, Клеопатраны айтсак болот. Ал эми өзүнүн тиги кийин келе мезгилдеги илимий жактан карай турган болсо, Мария Купинерди айтсак болот. Ал
Bulardan en birincisini karay turgan bolsok, Elizabeta birincini. Bu bolsa dünyalık tarıkta özgöçü. Bu özü Elizabeta birinci Genrik 8-nin kızı bolot. Murun turmuşka çıkpasa dagı, sayasat murunku baylanışı jok bolsa da, мамиле жок болгонуна карабастан, özünün erkin сүйлөөсү менен, özünün алды карай багыт, туура багыт алганы менен, өлкөсүн туура багытын бергени менен дүйнөгө таанымал болуп келген. Ошол эмес келди. Ал болсо Британияга чоң салымы күчтүү, зор десек болот. Себеп дегенде Британиядагы эң негизги алгачкы кадамы болуп, анын бийлиги мезгилинде Британияга мамлекетке протестанттык мамлекет катары түзгөн. Ошол мезгилде Британиядагы Испаниянын армадасын жеңиши менен Түндүк Америкага колония кылып белгиленген болчу. Ага арналган Шекспирдин чыгарган жакшы чыгармалары бар. Ал эми ошол мезгилде ага тиешелүү болгон Элеонора Аквитанскан ала турган болсок, ал 15 жашында эле турмушка чыккан. Бирок биринчи турмуштан кийин, бир жемаштан кийин кайра экинчи жолу күйөөгө тийип, андан да уулдары баш аягы 10 уулду болот. 10 уулдунун үчөөсү көрүнүктүү жетекчилик ханыша болот, өзүнүн падышалары болот. Ошол эмес келди, бул болсо ошо өзүнүн бийлигин орто кылымга, аялдарга тиешелүү болбогон мүнөзү менен, өзү ошо мезгилде орто кылымдарга тиешелүү мүнөзү белгилүү болгону менен ошо балдары аркылуу эми өлкөлөрүн башкарып келген. Кызым, кечирим, сөзүңүздү бөлгөн үчүн кечирим сурайм. Бизде түз байланыш бар экен, кабыл алып койсок. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңар. Саламатсызбы? Угуп атабы, сурооңузду берсеңиз болот. Биз тиги сыргак акшагага суроо берейик дедик эле. Кыргыздын ак калпагы жөнүндө бир айтып берди. Кайсы кылымда пайда болгон? Кечиресиз, бүгүн берүүбүз аял затына арналган, андыктан биз темадан алыстап жооп бере албайбыз. Эмки берүүлөрдү тыңшап турсаңыздар, бул багытта сөзсүз бир эфир дайындалат. Бизде дагы бир байланыш бар, кабыл алып койсок. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Мен ушул тарыхчы айымызга суроо берейин дедим эле. Мына бүгүнкү күндө көптөгөн саясатчы айымдар бар бизде. Бизде Кыргызстанда бүгүнкү күндө. Ошолордун маданиятын, аң-сезимин, жүрүш турушу жөнүндө кандай баа бере аласыз? Бүгүнкү саясатчы айымдар Кыргызстандагы болгон. Бул суроого мен жооп берип коеюнбу? Негизи биз деген темадан алыстап суроо берип атышат. Бизде деген конокто Жылдыз Коончубековна Өмүрзакова, ал тарых илимдеринин кандидаты. Азыркы адамдарга маданий жүрүм турумуна, аң сезимине баа берүүчү эксперт эмес. Ал үчүн биз бүгүнкү эфирди чогулткан эмеспиз, андыктан бул сурооңузга жооп бере албайбыз, кечирим сурайбыз. Андан көрө биз өзүңүздүн маегибизди улантсак, сиздин сөзүңүздү бөлүп коем, ошону улантып аяна чыгарып койсоңуз. Баягы дүйнөлүк тарыхта калган инсандарды, аял инсандарын айта турган болсок, ошол эле мезгилде кайрымдуулуктун энеси катары Терезаны билебиз. Ал өзүнүн кайрымдуулугу менен белгилүү. Ал негизги ушул кайрымдуулугун ишмердигин алып жүрүп отуруп Нобель премиясына ээси болгон. Ошол эле мезгилде биз жана Мария Купер деп атпайбызбы? Ошону ала турган болсок, ал физика жана химия илимдеринде өзүнүн Нобель премиясынын ээси болгон. Эң аялдардын эң алгачкы биринчи Нобель премиясы ушул эки илимдин багытындагы эң алгачкы ээси болуп келе жатат. Аны болсо дүйнөлүк тарыхта кандай салымы бар десек, анда ал болсо ушул илимдерде радиоактивдүүлүк менен рентген нурлануусу боюнча жана радий менен полийдин тиги ачуусун ээси болот да. Ачылышына зор мамилесин кылган. Ушул эле мезгилде карай турганса Маргарет Тэтчерди айтсак болот. Маргарет Тэтчер болсо өзүн биринчи вице премьер Улуу Британиянын эң узак мөөнөттө алып жүргөн саясатчы катары каласы. Ошол эле мезгилде ал болсо өзүнүн ушундай лидерлик сапатын көрсөтө алгандыгы менен муну темир айым деп койгон титулга ээ болгон болчу. Ал эми дагы карай турган болсок, советтин доорун карай турган болсок, бизге белгилүү болгон
Валентина Терешкова өзүнүн космонавт болгонун, биринчи учкуч космонавт болгонун аны айтат керсек болот. Азыркы мезгилде айта турган болсок, бизде азыркы Пакистандагы Малала деген кызыбыз бар. Ал өзүнүн жаштыгына карабай, ошо аялдар билим алганга укуктуу болсо экен деген демилгеси менен жүрөт. Кийинки мооракел 9 октябрда эле 2012 жаратылган жана Талибан, Пакистан Талибан деген динине багыты боюнча. Рахмат. Мен бул суроону узаткан себеби бизде деген атайын жалаң кыргыздын кыйын кыздары тууралуу гана эмес, жалпы эле дүйнөнү дүңгүрөткөн атагы алыска тараган башка чет элден мыкты айымдар тууралуу дагы атай даярдалган тасмабыз бар. Биринчи тасмага көңүлүңүздөрдү бурабыз. Жанна Дарк деген ысым көпчүлүккө ансызда тааныш болсо керек. 100 жылдык согуштун эң эле белгилүү жылдызы. Карл 7-чи падышалык такка отуруусу менен Франция өтө опурталдуу абалга туш болду. Өлкөнүн түндүгүн англичандар басып, аскерлери алсырап, мына эми Франция эгемендүүлүгүн жоготуп салуу коркунучунда калган. Эң негизги делген Орлеандында англичандардын астында калышы түштүккө эч кандай тоскоолдуксуз өтүүгө мүмкүнчүлүк түзгөн. Дал ушул замат эгемен элдин багына жөнөкөй эл катмардагы Жанна Дарк аттуу баатыр кыз чыны менен эрдик көрсөттү. Кандайдыр бир сыйкырдуу күчтөрдүн колдоосун айткан Жанна жеңишке ишенбей калган көпчүлүккө дем берип, аскерлер тобу менен биргеликте англичандарга бир топ күчтүү сокку урду. Орлеан душмандардан бошотулду. Эркектен артык эрдик кылган Жанна Дарктын атагы алыска тарады. А бирок 1430-жылы тузакка түшүп, сыйкырдуу күчтөрдү колдонгон деп англичандар тарабынан айыпталып, бир жылдан соң 30-майда өрттөлүп өлтүрүлгөн. 25 жылдан соң гана ишин караштырып, күнөөсүз деп табылып, элдик баатырлардын тизмесине кошулган. Дай бир жол салмастарбы, бүгүнкү чыгарылышта биз тарыхтагы таасирлүү айымдар тууралуу талкуу кылып жатабыз. Бул багытта кызыктырган суроолор болсо, экранда көрсөтүлгөн номерлерге байланышка чыгып, суроо узатсаңыздар болот. Жана буга чейин тасманы көрсөтөрдөн мурда бизге көрүүчү байланышка чыгып, Акалпак тууралуу Сыргак Сооронкуловтон маалымат сураган эле мен темадан тышкары деп жооп берүүгө мүмкүнчүлүк берген эмесмин. Бирок бул багытта айымдардын Акалпактын ушу жайылышына, анын келип чыгышына чоң таасири бар экенин айтып, Кагай бул туура бул багытта кызыктуу жообу бар. Көңүлүңүздү турабыз. Берген сурооңузга кызыкканыңызга рахмат. Бул мындай болот. 7-чи кылымдын этек жагында кыргыздар уйгурлардын карамагында болуп калат. Уйгурлар башкарат. Анан тез-тез эле таламайлар келип, айылды келип бүлүндүрө баштайт. Бир күн дагы ошондой билиндирген шабуул келет. Анан ал айылда жашаган Шерболор деген киши болгон экен. 7 баласы бар экен. Мактым деген байчесе бар экен. 7 баланын кичүүсү Ерболор. Одан баатыр экен. 7-төн мет калганда жетилип калган. Анан баягы булгурлар келгенде кайса кылып чыгып согушат дагы атасы каза болуп калат. Атасын алып келип үйгө тапшырышып, анан кийин кайра да жоо келип калат, кайра кетишет. Бир убакта Шерболорду көтөрүп келишет. Эң кичүүсүн баатырын. Көтөрүп келгенде эле баалты баланын улуусунан кичүүсү жүгүрүп келип апасынын Мактым байбисенин келип эле этегине жыгылып эле ыйлап кагылып кетейин апа кечирип кой. Шерболоруңду өзүм көрбөй чаап алып өлтүрүп алдым деп ыйлайт. Ошондо айласы кетип, атаң көрөй дүнүйө, атасын жат өлтүрсө, баласын өз өлтүрсө, түгөнбөйт деп жүрсөм бул түгөнгөн турбайбы булар деп ыйлап берет дагы астында турган жаңы деле жасаган ак кийиси бар экен. Ак кийиси бар экен.
Közü oşu lak diş görünet dağı. Koluna bıçağını alıp bak diyesin tirip tirip verip aslında durgan altıların başına vurup şoğuna minen memetip karınkıda birin bir kör bir suyun canlılıp çappasın degen niyet minin yine başlarına yani da kalpağımız ak diyesin orup taşay. O son minen ketsek bağır amanasın gel. Anam babalası gel dağ canlı apa akırından kağlayın apa. Karangıda bir üstü bir çapmak tutsun, alışsan görüp bir üstü bir boluşup durduk. Yardımdaşıp durduk. Öntü maktup olduk ayavay. Dep o şentü Rahmat Aydın'ın, o şun Erbil Ordu'nun baldarı, o şunun giyinen çığın bulbay, anan ayıl dağılardın bardı Erbil Ordu'nun baldarında ölü anan kız gelinler götürülü anan bir tuğandarına, köylerine, yeğenlerine, ağalarına, ak kalpaktar ceza birinin bir öte çıkıp yarışıp şimdi oturup anan arganda kalpaktardın bari bekem bol oturgan jilu bol oturgan ak kalpaktardı Kırgızstan ayaldar jasaydı. Oşondan oşo 7-nji kılımda jasagandan baştap ak kalpak arkalu Kırgızga ıntımak geldi. Birimdik geldi. Joogattanganda oşon men talkalap jürdüm. Kalpagı tüşpey jürgen kiyim bölüngende anan bölünü başladı, kıpçaklar bölünü başkanda, anan bölünüp, Kırgız bolmaz üçün, ak kalpaktı giymeş gerek. Ak kalpak degen bul, Kırgız degen söz. Ak kalpak degen bul, Kara Kırgız degen söz. Rahmat ağay, negizi jana efir baştalardın aldında siz gelin taş tuuralu kep kılıp kalgansız, oşol emne üçün mındай аталып калган, oşol tuuralu азыр кененирээк айтып берсеңиз. Gelin taş degen bizden ayılda Ürmeral degen yerde bir oğur taş yazadı. Anın adım gelin taşı da koysadı. Anan anı, ben atamın çoğun sancı rasıyla. Atamın çoğun atasının atamın çoğun atası benim koştuğum bir tuğanım sığılıdı. Anan o şunun bir kızı olıdı. Bükütay degen. Oşo Bükütay orman degen kişiye turmuşka çıkkan eken. Hem bir gün jaylooga barışıp jaydın gün eken ızık kelatı anan jolda attu kelatsat da. Anı orman jessenin atı bagı uktap ketken ga uzak jolda taşka çalın öyle jıkılıp baradı. Anan tura karışıp orman jesse jıkılıp atı bözde jıkılıp baradı. Turuvanan giyin tığı yükeneyece atının da karmak durçu. Bir baliket bolduk şey için, ırım da koyayım da atın betil etip moynunu ap getirip bana taştı bundan kötürüp durup atın yanından taşlar verirdi. Anan o şol taştı giyin atın aytpaylı göz tüyüp getirip gelin taştıp koyuşattı da. Atamız körgün için, ben özüm gördüm al taştı. Anan ışı Talas'tan çıkan, ayrıca bizim Bakayata rayonundan çıkan balbandar gelip, cigitler güçün sıraşka gelip durdu da. Şadıbek degen bir balban cerden kişini alıp benim kadar taşlar bir yerdi başka. Yetiş kim bunu götür alırken yok. Oşal kız para götürüp, benim aslan taşladı. Gelin taş, alı geçeyince de hiç kim götür alırken yok. Anan da yolun çekesine çıkarıp koyduk. Salmağını aytalmayım esim salmak geldi. Canında bir taştı. Şadıbek kötürüp böyle kırıp atın canından taşlayan iken anap geliyor. Anan azıcık canı Kızıl Çarpan'ın emesinde Ayıl Hükmet'in başına muzey kılıp koyup koyuşkan. Anı Şadıbek'in taşı yap koyduk. Gelin taş, Büyük Ayıpan'ın taşı. Darlayıca da söyledi. Rahmat ağay. Erkek götürerek Kırgız'ın kızının götürerek taşıdı. Demek uşundan ulam, köpçülük erkek jasay albagan işlerde ayrım ayımdar jasap koyot degen. Adamdın aklın jetpeken kasiyetler var. Kırgız'ın ayarlarında. Sırğa ata, bizde tüz baylanış barken salmatsız pı? Salmatsız pı? Sıra oğur dörsener bolat. Ben Jıldız Kubanışbekovna sıra bereyim dedim ele. Aha, beriniz. Азыркы эгемендүү Кыргызстандын тарыхында айымдардын орду ээлеген орду кандай деп. Кийинки тарыхта биздин 25 жылдан беринки берки айымдар тууралуу сурады окшойт. Азыркы мезгилдеги эгемендүү кыскача эле
Эми азыркы мезгилде гендерный саясат болот па, азыркы саясат ичинде болобу, ишкердикми болобу, бардык эле тармактарда аялдардын ролу абдан чоң. Бардык тармакта иштешет, эркектер менен тең алча иче иштешет. Анан кийин алардан кем калышпайт. Анан мен ойлойм, минтепештеп тиги Кыргызстандын өнүккөп турган мезгили келсе, бул бардык менен чоң эле өнүгөт деп ойлойм. Анан Сыргага агай, сиз айтсаңыз, негизи ушу биз тарыхтагы таасирлүү айымдар дегенде Курманжандаткан атын көп атап, аны көп эскерип, ага байланыштуу окуяларды көп айтабыз, бирок анткен менен андан мурундагы биринчи Зыйнат аттуу датка болгон деп айтат. Айрым тарыхчылар аны четке кагып ал деген жөн гана тиги ыр жазуу үчүн, акындык өнөрүн таратуу үчүн Курманжандатканын колдонгон лакап аты болчу деген да пикирлер айтылат. Бул боюнча сиз мындай так кандай маалымат бере аласыз? Зыйнат боюнча айтып кетсеңиз. Бул эми чийки калган казан көрбөгөн эттей да, чийки калды бул маселе. Саясат деп саясаттан коркуп отуруп биздин кыздардын азаматчылыктары, баатырлыктарынын баары калды. Мен каршы эмесмин Курманжан энени мактаганга. Мактап калалы, жакшы болалы. Бирок Курманжандан күчтүү кыздар болгонда бул Сыйнат датка болгон. 10 жыл мурун датка болгон Сыйнат. 1788 жыл турган. Жок, 98 жыл турган. Алымбек датка менен замандаш болгон киши болгон. Бул Кокон кандыгынын Кокондун шаарынын беги деп эсептелинчү. Ачыгыч айтканда биздин Борбордун мэриндей да беги болчу. Анан бүтүндөй тышкы саясат, анан ички келген мейман саясаттарын шаарга келгендин баары ошол киши кабыл алып биринчи. Бирден бир ошол замандагы окуп билим алган өзү агасынын колунда өскөн Токтоболот дегендин, Токтоболот Мадалхан эмени алганда, Дөрбөлжүндү алганда ошака сен кыргызсын, шартын жакшы билесиң, айылдыктардын деп бек кылган ошондо кош алып кеткен экен. Ошол жерден барып Бухарадан 4 жылдык мектепти бүтүп келген, жаза билген киши болгон. Анан өр эмени кошокчу болгон өзү. Кошокчу болгон, анан кошогун кээде ошо кагазга жазганда. Бул ошо кишинин жазган кагаздары тиги эменин архивтери менен Кокондун архивтери менен Өзбекстан өтүп кетти ал кечин албайт белгилүү. Ошону айтчу. Тиги ал деген Курманжан даткадан мурун мындай айырмачылыгы 10 эле жыл болсо, эмне үчүн Курманжан датка көп айтылып терең изилденип, Зыйнат эмне болгон саясаттын эме эмне себептен айтылбай калган? Зыйнат биринчиден айырмачылыгы болот. Орустар келип биз менен келишип жаман жакшы болушуп анан жакшы болдук. Анан орустун саясаты көтөргөн жок. Күйөөсү Атабек деген кишини Жамбылга бек болуп турган жеринде акыркы мезгилинде мурун Кокон ишчиси Жамбылдан Сибирге айдап жиберди. Күйөөсү кетти. Анан Кокондун саясаты орустукка каршы. Анан Кокондун саясатын өзү өзүнүн элине да каршы болуп калбады. Мына азыр жанагы түндүк түштүк дешип бирден айтып жүрбөйбү? Ошол кезде Кокон элди экиге бөлүп алган. Түндүк түштүк деп бөлгөн эмес. Анжыяндык аркарык деп бөлгөн. Анан кийин ал кишини советтик мезгилде көтөрөлү десе колониялык эмени Кокон кандыгын эски кандыкты мактап коет деп туруп саясат көтөрбөй койду. Ал турсун Касымбек Төлөгөн Касымбековдун китебиндеги 4 жыл баспай кайра-кайра иштетип отуруп 4 жыл переработка кылып бардыгын талкалап башкача кылып туруп анан кийин уруксат бербеди. Ошо Төлөгөндөн алгачкы жазгандарында негизги баатыр ошол Сыйнат болгон да.
А бирок азыр деген бүгүнкү күндө тиги ошол бурмаланган тарыхты тактап, айрым айтылбаган маселелерди көтөрүп чыгып кайрадан изилдеп атышпайбы? Анан Жылдыз Кубанычбековна айтсаңыз, азыр тарыхчылар арасында ошол зыйнат боюнча эскерип, ал жөнүндө изилдеп мындай кызыккан, негизи эле ошо жалаң кыргыз тарыхындагы таасирлүү айымдар тууралуу изилдеген тарыхчы же атай эмгектер барбы? Мен билгенден атайын эмгек бир китеп бар, кыргыздан улу айымдары деген. Андан тышкары ушу Зыйнат апа жөнүндө мындай тарыхый так маалыматы бар экенин мен чындап айтканда маалыматым жок экен. Бирок жаңы изилдөөчүлөр көбүлө болот атпайбы? Мен ойлойм, же алдыда дагы ийгиликтер болот болуш керек, дагы жакшы изилденет эле болуш керек деп ойлойм. Бизде дагы бир жана дүйнөнү дүңгүрөткөн айымдар боюнча алардын бейнесинин негизинде атай даярдалган кыскача видео тасма бар. Экинчи сюжетке көңүлүбүздү бурабыз. Акылман башкаруучулар негиз эле аз. Ошол кыска тизмеде Англия ханышасы Елизавета I да бар. Жумурай журтту бир муштумдай биримдикте бириктирген, адамзаттын тарыхындагы анык акылман монарха тыккан. Дал ушул ханышанын башкаруу маалында Англия биротоло протестанттык өлкөгө айланган. Акылман, калыс башкаруучу делгени менен эмнегедир акыйкатсыз талап тоноолор көп болгон. Фрэнсис Дрейк, Уолтер Трейли сымал деңиз каракчыларынын кыйшык кылыктары күчөп, алтын толгон испан кемелерин тоноп турган. А мунун баарын дал ушул акылман ханыша көзөмөлдөп турганы да айтылат. Дал ушундай каракчылыктын айынан Англия менен Испания ортосунда согуш болуп, жеңилгис Испания жеңишке жетпей калган. Тарыхчылардын жоонтобу Елизавета I'нин башкаруу мезгилин алтын доордо эсептешет. А бирок алар бул ойдун ичинде маданияттын өнүгүү мезгилин айткан сыяктуу. Анткени дал ошол мезгилде дүйнөгө таанымал Уильям Шекспир, Кристофер Марло өңдүү маданияттын көрүнүктүү өкүлдөрү чыккан. Мамлекеттин казынасын кампайтты. А бирок каракчылык талап тоноо жолу менен деңиздерге ээлик кылып, Англияны ири колониячыл өлкөгө айлантты. Жылыз Кубанычбековна, айтсаңыз, кыргыз жерин кыдырган чет элдик изилдөөчүлөр ушул кыргыз айымдарына кандай баа берип, алар тууралуу өз эмгектеринде кандай пикирлерди жазышкан? Кыргыздардын жергесине саякатка келген тарыхчылар көбүлө болгон, саякатчылар көп болгон. Алардын эң биринчиси, көптүн бирин айтсам, айта кетейин белгилеп, ал 1986-жылы Ош Алай Памир жергесине келген италиялык саякатчы Рокко деген өзүнүн маалыматтарында кыргыздардын аялдары жөнүндө төмөнкү маалыматты берип кеткен. Эң өнүккөн өлкөлөргө караганда кыргыздар өздөрүнүн ата энесине, аял затына, кыз келиндерине болгон мамилесин белгилеп кеткен. Башка өлкө, башка элдердин улутунда караганда, тажик, өзбекстанга караганда кыргыздардын аялдары, аял заты жүзүн жаппай, өзүнүн оюн, пикирлерин эркин сүйлөп, эркектер менен маек курганга мүмкүнчүлүктөр бар экендигин туура айтып баса белгилеп кеткен. Ошол эле мезгилде аларды басынтпаганын биз баса белгилеп кеткен. Себеп дегенде Өзбекстан менен Тажикстанда аял затын басынтып келген. А бир кыргыздарда болсо аларга сый урмат көрсөткөн. Аларды мисалы алсак, кыздарга кандай мамиле жасаган? Сый урмат, төркүнө келгенде кандай сый урмат көрсөтөт? Алар болсо өзүнүн ордун биле белишкенин, ошол эле мезгилде кайнатасына кандай мамиле кылыш керек, өзүнүн кайненесине мамиле кандай кылыш керек, өзүнүн ата энесине кандай сый урмат көрсөтөт, ар бирин өз орду менен белгилеп кеткен да. Сыргак ата, айтсаңыз, тарыхтагы ушул чоң салгылашууларда аялдардын орду кандай эле? Эми аялдар салгылашууларда артта калса эмес. 1871-жылы казак менен кыргыздын ортосунда сатак чыгып кетпедиби? Өз туугандар жер бөлүшө албай.
Kazaklardan 4 batır öldürülüp ketti. Menen keyin avlay Argas boldaran toqışıp jatıp. Oşonda 14 min kol menen Avlay Khan'dın asker başısı Kamanbay Batır Talas'ın başından girip eteğinize çıktı. 17 bin kol menen Avlay Khan özü Veskili'den ötemünde ötmeye kayrak etti. Kütbögen yerden barıp kalandan giyin kaya şasıp olup kaldı da Kanışbek degen Javay degen kişinin ayalı Aytan kurusundan Kanışbek degen ayalı 100 kez yakın ayaldı. Erkekçe giyintip koldarına kural verip naysa. Naysa'nı verip hani oşal Kazak'ın jokerlerini bet aldırdı. Darayın talkalap. Bütün hani ahırında yüme degen yerde kümüş taktayın suyun evine oruşerden kol batır. Karasa ayalık şeken. Kalanada tarap tarap yok bol yeme kılgan iken. Hani oşanda Kulga çıkıp kalktır. Hayır, meyilerin bir çıkıp git. Buradan çatçısın, gelişken hayalken. Böyle çatçısın. Yani biri var, kim kaytayın de. Zaman da olsa cevaya kayt. Çağırlat min gen kavaya kayt. Kırk oldun beşin beygin ait. Tört günüm canı bölgüme kayt. Kalganın tırsın, alın şeyin de tört darak tökülsün aitken. Batır, Kanışbek. Ошонту өлгөнүмө чогулган. Анан дагы Мустамина тарыктан дагы өтүп жүрөт да. Кыргызстан биринчи хан болгону жана мен айттым. Ал кишиден кийин экинчи хан болгон кишинин сонун болгон. Жунус хандын Кашкардын ханы Жунус хандын аялы Шербото деген саруунун Aksıra, Şerbetin Sarı'nın kızı olgan. Oşol kız takı kan bolgan da almında olgan. Yunus Khan'da atanın orada kan bol deşer. Alayda ben kan bolayım. Bırak beni gelin çekimdi. Kiske salıp benim koşa götürüp yolunu açkıra. Kan taktığına erteli geç. Kirip çıkıp duran bolsun. Şaşırmaya etem, akıllı niye iskisi oşundan alıp bilen ben deyin eken. Oşunda kiyiske, ak kiyiske sarıp biri götürürken de. Anan oşol kişinin, evi kandıklardan yarısı, oşol kişinin böregen iki oğlu üç kız dörüt. İkinci kızı, Muhammed Baycu Bavur'dan ninesi. Bana kırgızsın kızlar. Uşulcağı, oşol aydan bağırı var, kandardın, Kokan kandıkının kandardın Barın yenileri Aksımen'in sarının kısarına bulundu. Aksımen'in Taras'ın kısarına bulundu. Başka urullardan kıyın kısarı çıkıptır mı? Çıkıptı. Çıkıptı. Misal için dengesi var. Toktayandı. Buğullarda Toktayandı'nın kısarı. Kalmaklar çuğuldar duran kesinde Toktayan çıkıp Anan kalmaklarının koluna al yetmeye kalkanda 300 altmış telişken itleri bakıp yardı kasıp durup dayırlap kavagan itleri dayandırıp da kalmakları taratıp doğdum aşkı lan. Bunda işleri bulan. Anan hem aytılsa bulu dedi de. Aytılma yetmeye beni. Ben atamın aytıp kalkan iken atam sancıya çeken anan atamın sözü mende kaldı. Yani benim baldarım dedim, ben ayıtkandır, ancak bir sesle kalıp bir de oğlu atadın. Casu yüzünde... Başkalar ayıtmayatsa, siz ayıtınız dağ ayıtılmayatkan, ganda ayımdar var? Takır eskirilmayatkan. Dağ ayıtılmayatkan. Buna bu... Tarbağışlarda tarlak edeyim var. Afiyet bul talaslar hep geliyor memeli. Oşol Talike'nin balası Esenkul Batır. Esenkul Batır ciğit ayal alıp 21 balalı bulgun kişi de. Oşol Talike bak, Talike östürgen. Batırlıka. Anan oşol Esenkul'da ne yüzeyse Orman Khan'da balasını yazmak.
Ana uşu işini açtı orada. Anan giyin bir ayakta çüydü. Çüydü. Sağının ayalı kuşlar bek. Bizim çoğun atamız Duvay Batır'dan kız olmalı. Algisi sindirelimden bir dap gelip canım al dürümde parıp ya talkanı çoğun ayıp bunu aldı 17'ye çıkıp kalkanda taras kalıp parıp kudalaşıp çarşıkan degen sulu kızka parıp kudalaşıp gelse bir yaktan kalmaktarın koluna çıkıp etken bir kızlar gelinler varken mahkedeki bana bir kız bir gelin diye siper atıp ya gelin abdan sulu yöken anan suratsızda talastan kalmaktar şapkan taras alıp getirir. Şunu görüp erke varken ben uşun alamda da doşan alırlar. Ökönün körgün baldarı yani batır baldar. Kiyinkisi murda alıp kaldı, baybisi olup kaldı. Ökönten abdan mıktayalar varıp anan Kongurbay koşoy. Başbolgun 4 erkek, 3 kız. Çaskandıkı anan belki Ürümkan degen ikincisi Ürümkandıkı daha janagı ömüründe bir öge jıkılbagan bir balbanı bolmadı o. Oşol balbandı başka 4 uul 5 kızdı 6 öldü. Şunadın barını açsa bolar da. Jangarasta kışa bistin jeyin. Jangarasta tayatası yetiştip durup. Memmek alıp barıp. Аларды айтууга ким тыйып атат? Ким тос колду кылып атат? Же жөн эле көңүл четинде калып атат? Жок, көңүл четинде калдык. Муну тыюу салып келди да. Бул өткөн турмуш. Бүгүнкү күндө эч ким тыюу салбай эле да. Өткөн турмуш, байтыктын деле батырлыгын, ашаматчылыгын айтпайт да. Мен сотолорду батырлар алып аттым көптө. Айттырбай, эски коом деп айттырбай. Epte bir gümbet salıp bir deme kılıştı, başkasın yazıp ben. Koşoyun abdan çoğun batır bolgan. Süydü boş otan da bir yak menen, gitmen tüye yak menen gelip anan. Erge yetmeye kalıp. 84 yaşında yolda kasa olup. Şunda olgun kişiler oldu. Köğüdün köp batırlar olgan. Eski kuğum dep. Бирок алардын ошол жасаган иштерин биз айтып, бүгүнкү күндөгү бизге баарыбызга деген үлгү кылып, мисал кылып, сабак боло тургандай кылып айтсак жакшы да. Асыр айтсак жакшы. Ооба, маанилүү да. Асыр айтсак. Байтык батырдагы азамат болгондагы. Ооба. Жылыс Кончубековду айтсаңыз жана жогоруда деген Сыргак ата эми казактар менен кыргыздардын ортосунда болгон согушта анда катышкан айымдар тууралуу айтпады, анан андан сырткары ушу тарыхта болгон майдандарда, согуштарда катышкан айымдар тууралуу, анан андагы ошол кыргыз аялдарынын орду тууралуу айтсаңыз. Кыргыздын аялдарынын орду, мисалга алсак, экинчи дүйнөлүк согушта эле ала турган болсок, алардын ролу абдан чоң болчу. Ата ордун ата болуп, эне ордун эне болуп, өздөрүнүн тарбиясын беришип, ошол эле мезгилде фронтко деп бардыгы фронтко деген уран менен жүрүп атышкан. Ошол мезгилде белдерин бек буушуп, өздөрүнүн эмгектерин аяшпай, мисалга алсак, ошол эле мезгилде мына жакшы кинотасмалар тартылган, ошого арналган дүйнөлүк согуш. Ошончо эле Саманчынын жолун ала турган болсок, ошол жердеги бизде белгилүү болгон инсаныбыз күйүкөө кандай образын ачып берди эле. Ошол мезгилде мына согушта болгон өздөрүнүн балдарынан аяшып, өздөрүнүн тиги болгон салымын кошуш үчүн баарын элдерин кала журтка жаман көрүнүшүп, ошол жерде болгон эмгектерин аяшкан эмес да. Ошол эле мезгилде карай турган болсок, Зууракан Кайназарованы айта келсек болот. Ал мына талаа кызматын өзүнүн күчү менен, эмгеги менен таанымал болуп келип атат. Ошол эле мезгилде ошонун бүт баары ушу баардык фронтко, жеңишке жетишели деп жарым ачкалык калкыса дагы, жетишелик болбосо дагы, ошо өздөрүнүн эмгегин аяшкан эмес эле. Бизде дагы бир видео тасма бар. Көңүлүңүздөрдү бурабыз кийинки сюжетке.